Балбандар, ассалам алейкум, балбандар. Бозатты сатабыз, бозатты. Бозат базар коргондо, туугандар. Бешик жоонду. Мындай бассынчы бозат, кана. Во. Бою канча эле бозаттын? Бою 1.60ка жетпей калат го. Кичине жетпей калат, э? 1.55, 1.57 чыгат болуш керек. Жашычы бозаттын? Жашы 3 асы болуп калды. 3 асы болуп калды, э? 4 болот. Бозаттын эмнеси бар, эмнеси жок эми? Бозаттын улагы бар. Үйүрү бар, үйүрдөн жакында келди. Бир жума болду үйүрдөн кармаганыбызга. Жем деле жей элек. Улакка чабылып жүрөт. Улакка чабышса чабылат, анан биздин немелер, туугандар улак менен иши жок үчүн. Бул өзү негизи такты түктүү жердин аты. Карамарттагы баягы Таран деген аттын уруктарынан болот. Улагы өтө жакшы, эптеп чапкан адам. Эми биздикилер чаба тургандар жок да. Кээ бир жылдары бээлер менен кышында деле бээлерге кошуп жүрдү. Эми азыр кыздары чоңоюп калган үчүн сатып берсек деп атабыз. Ошол эле. Токтоңуз ушул жерге. Аттын айыбы бар бекен, айтып кое турган, эскертип кое турган? Эскертип кое турган айыбы ушул адам ылгайт, кичине кичине адам ылгап, кулагын жымырып жат адамга эме кылып турат, анан башкасы жакшы. Анан онун кара тактары ошо 2 жыл мурда алигидай жара чыгып, анан айыккан. Эмнеси жара чыкты эле? Алда кара жара. О, ошо санында бар экен, э? Бирок айыгып калды, 2 жыл, быйыл үчүнчү жыл болду. Үчүнчү жыл болду, экен. Быштысын да алып келип үйүргө салганыбызда чыккан да ошол. Азыр эми азыр 3 асы болду, жазга 4 асы болот. Кана, болду, ошол жерге токтосунчу, ошол жерге. Мен баскан турганын бир көрсөтөйүн, туугандар. Ушул баскан турган экен. Дени башын көрсөтөйүн. Кабак кашы, көкүрөктөрүн, туяктарын. Нары бурулсунчу. Нары түз бассынчы, чачкаган көрөлүчү. Ол бери бассын. Басыгы да өтө аябай катуу. Катуу басат. Бир кыска кыска чабып көрөлү азыркыдагы. Кыскараак чапса болот. Алысырактан чапсаң экранга илеше турган. О, нарагыраак бас. О, оозун тарта албай калды. Бул балбандагы сал тоготпой турат экен да бул, а? А буну тоготпойт бул. Бул өзү мындай орто бойлуу болгон менен бул күчтүү ат экен бул, туугандар. Канча мынча адамды күчтүү ат. Тоготпой тургандай экен бул, а? Курс ачы. Наркы чекеде бассынчы, наркы чекеде, теректердин жанында. Ачы Актоо, Карамар жактын адамдары байланышып эме кыла турган болсок, койбой эле алып кетет. Таран ошол жактан чыккан, ошол жакта жүргөн ат. Өтө күчтүү ат болгон убагында ал да. Ошонун уруктарынан эң бул, а? Неберелеринен болуп калат. Тыйынын айтың эми, тыйын. Жакын жабыштырып, дитке жакыныраак кылып айтыңыз. Бир 160, 170 десек болот да, кичине түшүп беребиз. Бар экен, базар баасында элеби? Бекерден бери карак эле. Бекерден сал бери карак тең? Ооба. Бекердин үстүнө кичине акча койсок берет экен да, значит. Улак чаппаганда эмне кылабыз эми? Улагын текшерип көрсө болор эби? Чаап көрүп алса болор. Азыр кандай ошол? Басып атабы, баспай атабы? Жок, азыр басылбай эле, минилбей эле турат. Жем берилсе берилет, берилбесе жок ошо. Бир жума ашып калды, 10 күндөй болду үйүрдөн келгенине. Кичине көк жедирдик, эми куруп коюп атат да. Анын үстүнө минилбей кам турат азыр. Эми бир эки минтип көрсө болсо керек. Ошондой, туугандар. Туяктары бар, таза. 100 канча дедик ошондо? 170пи? 170, 2000 доллар экен, туугандар. 2000 долларга ушул бозатты булдайт экен. Бозатты кайманаты жок беле? Жок. Туяктары бар, таза. Тизелери таза экен, туугандар. Ошондой 2000 долларга булдайт экенбиз. Буту колу баары таза. Жакын эле айттыңыз да. Ооба, жакын эле. Жакын эле, туугандар. Эми жол жобосун кылып түшүп беребиз да. Оңго солго бир поворот жасап коелучу, болду. Жол жобосун кылып кичине түшүп беребиз дейт, азыраак. Аягын келишесиңер. Ал. Базагай базагайлары жок. Бул сууп, өзүн өзү ырастагандан кийин анча мынча бошураак, бизге окшогон адам түшүп калат. Биз чабыштан коркобуз да муну. Скоростной бул? Өтө скоростной. Жанын үрө берет. Ошондой экен, туугандар. Базар Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Парсез, Бешик Жоон айылы, туугандар. Тынч боло, бар боло. Ассаламу алейкум.